Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Курманбек уулу Тынчтыкбек, Атбаш району, Шырдакбектин боздорго. Кыпчак уруусунан чыккан Шырдакбек хандын жанындай көргөн эрк аймы чыккынчы чыгып, жоого минген боздоргосу менен калмактын гана качып барат. Атсыз калган Шырдакбектин элин калмактар курчап келет. Ошондо канаты сынган куштай болуп, каптап кирген жоосуна каршы чыга албай, хан Шырдакбектин арман кылып айттырган жери. Чолок кайын жерледим, чоп кутту кийип берледим, чеп куруп алтын капкалуу чоң болгон амыс бир бедим. Эрдигим күчкө таянып, илимде балкып тирдедим, өмүрдө жалгыз боздургом, өзүңдөн күйөр көрбөдүм. Ар дайым кайтып келчели, манжыям барсам түш жарым. Билбедим күндүз жол жүрүп, батарга күндүн түн барын. Канатын жайып ичелең ай, катуулап салсам күн сайын. Жоргом боз жоргом, жоргом боз жоргом. Кайыптан тулгам алелең, карасам көзгө шаң элең. Караның сенин турганда калкыма туудай бар элем. Жети шаар Фергана Кашкардан бериган элем. Кадырым өтүп барына да калка бир туткан таң элем. Жоргом боз жоргом, жоргом боз жоргом. Суу куйса эгер төгүлгүз, жоргенең жанга көрүңгүз. Закындап сызып кетчелең, өзүмдөн такыр бөлүңгүз. Кыдырым өңдү жылолоп, бактыга мени чөмүлтүп, хан кылдым жоргом кыргызган ай, жылдыздай бийип көрүнтүп. Жоргом боз жоргом, жоргом боз жоргом. Алышкан жоом сүрдөдү, аккан окмага тийбеди, сайга найза кайыды, хан Шырдак кайгы билбеди. Душманын дайым багынтып, дулдулум Шырдак бийледи. Арманым жоргом угуп алай, аялым сенде күйбөдү. Жоргом боз жоргом, жоргом боз жоргом. Кыйырын кезип кыргыздым, так бүгүн алдым жылдыздым. Ар дайым жанып турсун деп, алтындан бөлмө тургуздум. Кырк нөкөр кызды дайындап, кызматка көнүм бургуздум. Ак була пахта түшүнтүп ай, алтындан кесе сунгуздум. Ярман арман ай, ярман арман ай. Бабистеп бактым той кылдым, бактылуу менди дой кылдым. Желдесинде бир тегеш, боз жорго болун чойдурдум. Күн оштом белендеп, күнүгө кырп кой сойдурдум. Шыйбыл чагын чактырып ай, палосуна тойдурдум. Ярман арман ай, ярман арман ай. Кыргызга желпип уктаттым, кылымга элди суктантым. Ак мамык күндө которутуп, баладай бактап уктаттым. Желдесинде бир тегез, боздорго болун чойдурдум. Күрүчүн оштом белинде бай, кызматка күнүм бургуздум. Ярман арман ай, ярман арман ай. Курдук мечен кан сейил, хан экен мен алпейим. Кас болурум билбекмин, канышам чыгып анчейин. Кара көздү кашайтыган тибеми жар дейин. Койнунда жаткан аялдан кокуй, ажалым тураган тейин. Ярман арман ай, ярман арман ай. Калайын учкун чакмакпы, тарайсыз жатка жакмакпы? Өзүн сыйлай албаган өзгөдөн бакыт тапмакпы? Канды күтпөс бугатын кадырлайбы калмакпы? Өлтүргөн өзүн аялды кокуй, өзгөчөлөп бакмакпы? Ярман арман ай, ярман арман ай. Кеңири муңду
кетте, өз ажалын келместен өлімді қатын кездетті. Ек өмір жоқта жашоды, келдірбет құдай кезметте. Саңғын қожалғыз түт жәнім қоқы, бір қатын түпкі жетмек бе. Ей, арман, арман ай, бұл арман, арман ай. Қайрыларым боздырғы, қандашым болдым боздырғы, қалмақ менен аялдан қапелет түштім қоштырғы, жилде ұчып зымырап жет албатық достырғы, екі дүйне мұразы, қош болғым жұрғым қош жұрғы, ей жұрғым бос жұрғы, ей жұрғым бос жұрғы, арман ай, арман, арман ай, бұл дүйне екен жалған ай, арман ай, арман, арман ай, бұл дүйне екен жалған ай.